Бишкекте компоненттүү медицина маалымат жыйыны болуп өттү. Россиядагы алдыңкы клиникалардын бири Медси компаниялар тобунун өкүлдөрү ар түрдүү оорулуу бейтаптарды дарылоо боюнча өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшүп, Кыргызстандын Саламаттык сактоо министрлиги менен Медсинин ортосундагы эки тараптуу кызматташтыктын мүмкүнчүлүктөрүн талкуулашты. Клиниканын дарыгерлери 4-5-июнда Бишкек шаарындагы төрт жогорку окуу жайдын базасында республиканын жашоочуларын бекер текшерүүдөн өткөрүшүп, консультацияларын беришти. Бүгүнкү күндө Медси медициналык жардам көрсөтүүдө сапат жана коопсуздук жагынан Россиядагы саламаттык сактоо тармагында жеке клиникалардын ичинен сап башында турат. Клиника заманбап технологиялар, жаңы жабдыктар менен камсыздалып, алдыңкы кесипкөй дарыгерлер иш алып барат. Биз үчүн бул дагы бир жаңы мындай методика. Булардын Россия коллегаларыбыз 3 күндөн бери ушул жерде биздин жарандарды акысыз көрүп берди. Бул жакшы жаңы оборудованиялар менен келип, буюрса, мына бир жумадан кийин кайра дагы келишет. Ошондо толугу менен Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонд тарабынан ушул каражаттарды карап, мындай квота киргизип, биздин жарандарга мүмкүнчүлүк түзүлөт.